Турбадыңбы, куттуу талаам? Өмүр өтүп бара жатпайбы, жиреним. Арадан дагы бир жыл өттү. Бүгүн менин сыйынуу күнүм, бирок бул сапарда жалгыз келдим. Жок, айта алган жокмун. Эртеби, кечпи, акыры өзү билет. Аркы терпине түшүндө тургандай эле чоңоюп да калды. Бирок мен үчүн ал дагы эле жалагай бала сыяктанат. Коркоп, балалык кылып өткөн кезимде туура түшүнө албай, ичи сууп калабы деп баярлайм. Анткени менин анам чындыкты бир күнү эле билиш керек да. Мен билген чындыкты, сырдашым, касиеттүү жер, сен билген чындыкты, элдин баары билген чындыкты азырынча жалгыз ал билбейт. Аны укканда эмне дээр экен, кандай ойго кабылып кеттиң, аныгына жетер алар бекен? Канткенде баламдын жүрөгүн үшүтпөй, жашайында көңүлүн калтырбай, сырын айтып бере алар бекен? Эки ооз сөздөр менен айтып берүү үчүн ишенбес экен да. Кийинки күндөрүм ойлорум эле ушул. Күнү түнү ойлондум. Кышында сыркоолук чөптүктө жатканымда өлүмдөн анча эле корккон жокмун. Ажыл келсе, каяша кылбай шыр эле жүрүп кетмекмин. Бирок айтаар кезимде айтып жетише албай, өзүм менен кошо жер астына кетем деп жүрөгүм түштү. Ал эси жок, аны кайдан билсин демендей тентек чалыш мектепке да барбай, жаагымдан чыкпай жүрдү. Апасын тарткан күйөрман: «Эне, кай жериң ооруйт? Эне, суу ичесиңби же дарыңды алып келип берейинби? Энеке, үстүңдү жылуулап коеюнбу?» — деп эле турат. Ушинткенде оозум барбады, кудуретим жетпеди. Эчтекеден күнөө санаа койбойт. Ушуну менен эле түбүн таба элекмин. Жөн эле айтып туруучу жомок эмес экен да. Минтип да, тигинтип да таразага тартып көрөм. Айланып келип бир пикирге такалам. Болгон чындыкты бала туура түшүнүш кереги үчүн мен ага дартымды эмес, бүт замандын тарыхын, өткөн кеткен өзүм жөнүндө, баарыбыз бир түйүнгө байлап, камырдай журуп салган жашообуз жөнүндө айтып беришим керек. Балким, мына ошондо гана туура болот. Турмуштун эчтекесин жашырып, эчтекесин кошумчалай албайсың. Ал эми бала эмес, кексе киши болсо дагы ишти ар кандай түшүнөр. Көзүм тире турганда ушул ыйык карызыман кутулсам, өлсөм дагы арманым болбос эле.